Так, саламатсыздарбы дагы бир жолу. Менин экинчи кыска эфирим аз болсо да пайдалуу болсун дедим. Анан кыска эфирлерди элдер жакшы көрүшөт экен. Экинчиси өспүрүм курактагы балдарга кандай сөздөрдү айтууга болбойт. Өспүрүм курактагы балдар дагы булар бул дагы плансыз эле эфир. Өзүмчө эле мындай окуган, билген маалыматтарымды сиздер менен бөлүшкүм келди. Мындайча айтканда, аз да болсо баягы элдерге өзүмдүн не деп коет, кыскасы бала тарбиясында ар кимибиз ар жактан үн ката берсек, билгенибизди бөлүшө берсек, жашообуз, коомубузга пайда болот эле деген максатта. Эми экинчи эфир өспүрүм балдарга кандай сөздөрдү айтууга болбойт. Өспүрүм балдарга балдар көбүнчө ата-энелер өспүрүм балдарды менин тилимди укпай жатат, же болбосо менин сөзүмдү укпайт, мени түшүнбөйт, өз билгенин кылат, куш келипсиздер, мени укпайт, өз билгенин жасайт деп ойлошот. Тема дагы бир жолу айта кетейин, өспүрүм курактагы балдарга кандай сөздөрдү айтууга болбойт. Ошентип ойлойбуз, бирок окумуштуулардын далилдөөсү боюнча тескерисинче өспүрүм курактагы балдар өтө ата-энелерин угат жана өтө ата-энелерин түшүнөт экен да, мындайча айтканда. Биздин сөздөрүбүздү өтө мындай жакшы кабыл алат экен. Ошондуктан кандай сөздөрдү айтууга болбойт. Мисалы, сенде баары сонун деген сыяктуу сөздөрдү айтканга болбойт экен. Буну доктор Джен Ман деген психотерапевт, мен ар кайсы жактан окуган маалыматтарымды бөлүшүп атам, авторлорун дагы бөлүшө кетейин, мындай окуган китептеримден алган инсайттар да. Доктор Джен Ман сенде баары сонун деген сөздү айтканга болбойт дейт. Эмне үчүн? Эгерде бала, өспүрүм курактагы бала айрыкча өтө мындай эмоционалдык жактан чыңалуу болот, алардын проблемасы биз үчүн мындайча айтканда болбогон нерсе, же болбосо пешка же юрунда болушу мүмкүн. Бирок алардын дагы өз абалында өзүбүз ойлоп көрсөк, өспүрүм курактагы мелкий проблемаларыбыз өзүбүз үчүн чоң болуп көрүнгөн да. Балким сүйүп калды, же болбосо кандайдыр бир достору менен мамилеси келишпей калды, же болбосо мугалим кандай урушуп уяткарып койду, же болбосо дагы ушу сыяктуу балдардын дагы өзүнүн проблемасы өзүнө чоң да. Анан ал кайгырып атса, өзүнүн проблемасы өзүнө чоң сезилип атса, маанайы чөгүп атса, сенде баары сонун го, эмне болду деген сыяктуу деген сөздү айтсак, балдар мындай көтөрө албайт экен да. Андан көрө биз ата-энелер, ошол доктор Джен Мандын айтуусу боюнча, ата-энелер биз аларга чепкен же тоон же не деп коет, баягы сырткы кийим сыяктуу баланын кайгысын бөлүшүп, эмоциясын бөлүшүп, кучактап, анын акыбалын сезишип, аны толук угуп, анан акыл айтып, сын тагып келбестен угуп койсок, анан балдарыбыз өзүнүн мындай коргоочусу, ишенген таянычы бардай болуп калат экен. Качан гана биз аны баягы сындабай, критикалабай, урушпай, анын бардык проблемасын уга билгенибизде, алар бизге жашоосунда кандай кыйынчылык болбосун сырларын айтып бөлүшө баштайт экен. Экинчиден, ошол эле окумуштун айтуусу боюнча, мен семизмин деген сыяктуу сөздөрдү айтпашыбыз керек экен өспүрүм курактагы балдарга. Мисалы, кээ бир апалар өзгөчө кыз балдарына күзгүгө карап, мен семизмин, же болбосо мен мындай эмесмин деп өзүбүздүн сырткы келбетибиздеги кемчиликтерибизди кызыбыздын алдыбызда айта турган болсок, же болбосо денемдин бул жери мындай, же арыкмын, же болбосо кожам кара же бирдемке деген сөздөрдү айта турган болсок, сулуулукка негизи кыз балдар эле эмес, өспүрүм куракта эркек балдар да өтө маани беришет да, идеалдуу сулуулуккачы. Анан ошол эркек балдардын алдында деле мен мисалы үчүн боюм мусун, боюм кичине деген сыяктуу минус жактарды айтчу болсок, алар ойлоп калат экен да. Демек идеалдуу эмес экенмин, идеалдуу болуш керек экен, идеалдуу сулуулук жок экен деп ойлойт экен да. Алар өздөрүнүн денесинен автоматтык түрдө кемчилдик издеп баштайт экен. Менин кайсы жерим жакшы эмес, менин кайсы жерим минус, менин кайсы жерим недостаток, кемчилдиги бар деп өздөрүнүн денесинен кемчилдик издеп баштайт экен. Эгерде
мындай абалда өспүрүм куракта өзгөчө өзүн кабыл кыла албай, өздөрүнүн келбетин, көрүнүштөрүн мындай сүйө албай аткан өспүрүм курактагы балдарга ата энеси, эң ишенген ата энеси өзүнүн денесиндеги кемчиликтерди айтып наалып жатса, анда буларга автоматтык түрдө мен дагы ушундай болушум керек экен, менин дагы кемчиликтерим бар экен деп ойлойт экен. Тескерисинче, бул өспүрүм курактагы балдарга ата эне өзүн кабыл алууга, өзүн сүйүүгө, өзү кандай жер алса ошондой өзүн түшүнүүгө үйрөтүшүбүз керек да. Анан өзүбүз уш кемчиликтерибизди айтып атса балдарыбыз, тем более анын үстүнө өспүрүм курактагы балдарыбыз, анда вообще эле өздөрүнүн самооценкасы түшүп, өзүн кабыл албай кетишет. Экинчиден, доктор Линда Акредел айтат экен да, тез бол деп балдарды шаштырабыз да. Бул менимче мен өзүм аябагандай көп колдонот экенмин. Жана көпчүлүк эле ата энелер колдонушса керек. Өспүрүм курактагы балдар эртең менен тургусу келбейт, кечинде уктагысы келбейт. Анан эртең менен тургусу келбейт. Аларды кыстап тургузабыз уйкудан, анан өзүбүз шашабыз. Балдар мектептен кеч калат, өзүбүз да жумушка шашышыбыз мүмкүн. Анан тамак ичип атканда тез бол дейбиз. Ушул учурда балдарга стресс жаралат экен да. Окуудан турганда бир стресс, анан тамак ичип атканда тез бол, сабактан кеч каласың деген экинчи стресс. Эми өспүрүм куракта балдардын аппетити ушунчалык ачылат, өзүңүздөр билсеңиздер керек. Анткени ал күн сайын, саат сайын органдары өсүп атат, аларга ар түрдүү тамак аштар керек, и алардын аппетити ачылат. Анан тамакты от душа аппетит менен жеп атса, тез бол, мектептен кеч каласың дегенде аларга 2 эсе, двойной деп коет го, 2 эсе стресс болот экен. Тескерисинче биз бул өспүрүм курактагы балдарды, алардын ушунчалык эмоциясы ойноп тургандыктан, кээде маанайы түшүп, кээде чөгүп тургандыктан, аларды стресс кылбай, тескерисинче жакшы маанайда мектепке узатып коюуну адатка үйрөтүшүбүз керек. Мен муну жакында окудум, өзүм дагы таң кала түштүм. Анткени балада мектепте и так эле ансыз деле толтура стресстик абалдар, эртеден кечке эмоционалдык чоңойлуулар, сабак билим алууда ушунчалык мээге энергия көп кетет, билесиздер. Энергия кетирип аткан мектебине кетип атканда биз аны тамакты эми жеп алсак эле тез бол десек, балдарыбыз стресске адан сайын түртөт экенбиз да өз балдарыбыздычы. Ошондуктан эми кеч калса кеч калсын, же болбосо эртерээк ойготушубуз керек. Тез бол деп кыйнабашыбыз керек экен. Тамак учурунда же мектепке шашып атканда эртең менен. Андан кийин кайгырба деген сыяктуу балдардын сезимдерин, эмоциясын жапкан сөздөрдү айтканга болбойт экен. Доктор Деппи Глацер деген окумуштуунун айтуусу боюнча. Анткени балдар, мисалы үчүн айрыкча өспүрүм курактагы балдар эмоциясы туруктуу эмес, билесиздер. Гормоналдык нарушениялар абдан бузулуп турат. Алар бир эле күлөт, бир эле ыйлайт. Ушундай акыбалда болуп турат. Алардын эмоциясы туруксуз, өзүңүздөр билесиздер. Анан биз аны кайгырба деп эмоциясын жапкан болсок, булар кандай десек, баягы шар толгон жел баары бир жарылыш керек го. Анан психосоматиктердин айтуусу боюнча сезимдер ичинде калып кеткен бала оору менен чыгып кетиши мүмкүн экен. Андыктан балдарды сезимдерин жапкандын ордуна сезимдерин жашап өтүш керек экен да. Мындайча айтканда, ыйласа ыйласын, тарынса тарынсын, капа болсо капа болсун. Эч качан болбойт. Тарынганга болбойт, ыйлаганга болбойт, күлгөнгө болбойт. Эркек балдарды да ыйлаганга болбойт деген сөздөрдү айтканга болбойт экен. Ыйласа ыйласын, сезимдерин жашап өтсүн. Андан кийин доктор Мирна Шурдун айтуусу боюнча кел мен жардам берем фразасы. Бул мындайча айтканда, бул кел мен жардам берем. Бул балдарга аяйбыз, жакшы көрөбүз, же колдоо көрсөткүбүз келет дагы, колундагы ишин бөлүшүп, жардамдашып, аткарышып жибергибиз келет. Менин апам ушунчалык сон мээримдүү деп айта алам. Анан аябаганда эмне жумуш кылсак эле жардам бериши коет эле. Ката кылсак жок, мындай деп элечи. Анан чын деле билдим, мындай самостоятельно жашоодо бир нерсеге таянып калат экенсиң да, өмүр бою мындай
алдыңда бирөө турбаса, же болбосо мисалы үчүн элементарный тамак жасаганды, же болбосо бир салат кылганды апам жок жасай албай кала турган абалда калып калдым да. Же телефон чала коесуң, же башка кыласың, билесиң, бирок ичиңден бир өзүңө ишенбей турган сезим пайда болуп калат экен. Эгерде ошол биз балдарды жардам бере берсек, айрыкча мен только өспүрүм куракты сүйлөп атам азыр, өспүрүм курактагы балдарга жардам бере берчү болсок, алар жоопкерчиликсиз, өзүнө ишенимсиз, өз алдынча бир жумушту башкара албаган, же болбосо бүтүрө албай калган, аягына чыгара албаган, бирөөнүн колдоосуна муктаж, бирөөнүн поддержкасына муктаж болуп калат экен да. Өспүрүм куракта балдарды тескерисинче жоопкерчиликти алууга, пусть ал өзү кылсын, ката кылабы, башка кылабы өзү кылсын, ушундайга үйрөтүшүбүз керек экен. 6-дан кийинкиси, сен өзгөчө сонунсуң. Ашыкча мактоолор. Сен өзгөчө сонунсуң фразасы, же болбосо ашыкча мактоолор. Балдардын ар бир кадамдарын макташ керек экен деп эле мактай бербешибиз керек экен. Өзгөчө эркек балдарды бир результатка жеткенде макташыбыз керек экен, же болбосо аракеттин гана макташыбыз керек экен эркек балдарды. Бул жөн эле мактай берсек, бул эркек балдар мен ансыз да сонунмун деп балки үй бүлө жоопкерчилигин, багуу жоопкерчилигинен, же болбосо кандайдыр бир ишти аткаруу жоопкерчилигин алуудан албай турган эркек болуп калыптанып калат. Ал эми кыз балдарды башкача жөн эле кыз болгондугу үчүн сүйгөндү үйрөткөнүбүз жакшы, бирок ашыкча мактай бергенде бул эмнеси зыян деп айтат. Анткени мисалы ашыкча мактоо укса, кандайдыр бир башка бир элементарный, кандай десем экен, сүрөт тартты дейбиз. Анан болбогон эле бир орточо эле мындай эле сүрөттү да, вау, сонун, сен өзгөчөсүң, таланттуусуң сен деп айтып кое турган болсок, өспүрүм курактагы балдар деле ушунчалык ата-энесине таянат, ишенет экен. Башка өзүнүн күчтүү таланттарды, күчтүү өзгөчөлүктөрдү көргөндө, баягындай сразу же резко дейбизби, дароо сынып калуу, чөгүп калуу абалына дуушар болуп калышат экен. Анан ошол учурда сразу эле самооценкасы деп ошол замат өз баалоосу түшүп калып, ата-энесине же ишеништи билбей, же ишенбей коюшту билбей, баланы кыйын акыбалга алып келип коет экенбиз. Анын ордуна ошол доктор Сюзаннын айтуусу боюнча мактоону дейт, жөн эле суроо берүү менен алмаштырышыбыз керек да. Мактаганда суроо берүү менен алмаштырышыбыз керек экен. Мисалы, орточо эле мейли ошол эле сүрөт тартууну алайлы. Орточо сүрөт тартса, эмне үчүн сен бул красканы колдондуң, эмне үчүн бул боёкту колдондуң, эмне үчүн бул образды тарттың, эмне үчүн бул сага ушул идея келди деген сыяктуу суроолорду берип, 2-3 болобу, чыкса ушул сыяктуу суроолорду берип, кандай болбосун любой ишти кылганда суроолорду бергенибизде бала өзүнүн оюн, же өзүнүн баалуулугун, же болбосо өзүнүн бирдемкесин айтканда мен ушул себептүү ушуну тарттым, же болбосо бул мага мындай кылды, же бул мага таасир этти, же бул мага ушул жакты деген сыяктуу оюн айтканда гана анан жакшы иш экен деп алкыштасак болот экен да. Анткени бул сапат баланын келечекте өзүн презентация кылганды, өз баалуулугун айтканды, өзүнүн товарын сатканды үйрөтүүчү жөндөм болуп саналат экен. Андан кийин эч качан өспүрүм курактагы балдарга сен инилериңе үлгү бол деген оор милдетти мойнуна илбеш керек экен да. Эгерде ушул сен инилериңе үлгү бол деген милдетти илсек, балдардын темпераменттери бар дегенде, өзгөчөлүктөрү бар, ар бир баланын өзгөчө мүнөздөрү бар. Анан мисалы бир балким үйниси токтоо, оор басырык темпераментте болсо, ал эми чоңу болсо мындай сангвиник дегенде баягы бат ачуулуу ушундай бала болуп калса, анан сен инилериңе үлгү бол, сен мындай болтасың десе, ал холерик, сангвиник балдар мындай тез ачуулуу, тез күлгөн, тез жинденген балдар болот да. Анан алар табиятынан ошондой бала болсо, алар кантип мен инилериме үлгү болом деп мындай табиятын өзүнүн эмесин эмне деп коет, тыя албайт да, чектей албайт. Ал ошондой ачуулуу, тез кыйкырган, тез мындай күлгөн, тез бирдемке бала болсо, аны үлгү бол деп коюп атсак, ал үлгү боло албайт да. Андан көрө бул учурду, мисалы үчүн, үлгү бол деген сөздү айткыбыз келсе, тескерисинче
бир ийгилик жаратканда же жакшы учурда же бала кандай бир жакшы иш аракет жасаганда гана мына сен инелериң, үйдөгү башка бөбөктөрүң, бир туугандарың сага карап түзөлөт. Эми сен алардын алдында үлгү болдуң деген сөздү айтсак, бала мындай кандай десек, жакшы маанайда калат экен. Мындай жакшы таасир этет экен. Анан бир кандайдыр бир настроениясы жок, чыңалган, нерви чыңалган, капа болуп аткан, же болбосо биз урушуп аткан учурубузда сен үлгү болбойсуңбу, башка инелериңе үлгү болбойсуңбу десек, балага өтө оор келип кетет экен. Кийинкиси ошол өспүрүм курактагы бала бул өзүн таанып биле баштады, өзүн чоңоюп сезе баштады, чоң адам катары санап баштаганда, анын эрки менен эсептешпегенге аракет кылышыбыз керек экен. Жактырбаса, каалабаса, аны зордоп, кыстап, каала, жактыр дегенге биздин мындай анчайын акыбыз жок экен. Албетте жакшы жакка, жакшы түшүндүрүү жолу менен чоң адам катары сүйлөшүп, чоң адам катары кабыл алып, мындай сунуштасак болот, бирок эч качан мисалы үчүн кандай десек экен, айрыкча психикалык жактан жактыруугачы, мисалы бул сенин чоң атаң болот, чоң атаңды жакшы көрүшүң керек, чоң атаң үйүнө барышың керек. Бул сенин чоң энең болот, аны жакшы көрүп, анын үйүнө барышың керек, аны кучакташың керек, же ага жардам беришиң керек деген сыяктуу таң уйлабашыбыз керек экен да. Өспүрүм куракта бала уже чоңоюп калды, өзү билет кимди жактырышты, өзү билет кимге мамиле кылышты. Андан кийин 9-нчу мен сени менен сыймыктанам деген сөздү айтканда да өтө этият болушубуз керек экен. Бул баланын мойнуна өтө чоң жоопкерчиликти, милдети асып койгон менен барабар болот экен дагы. Ал өмүр бою мен ата-энемдин ата-энемдин үмүтүн, ишеничин аткара албай калам деп өзүн кыйнап алат экен. Андан көрө бул сөздүн ордуна бала бир ийгиликке жеткенде, аракетти жасап аткан учурунда, сөз ийгиликке жеткенде эле эмес, жашоодо ийгиликке жетпей калган учурларда көп болот да. Ошондуктан ийгиликке караа аракеттин жана ийгиликке жеткенден кийин азаматсың эле деген сөздү айтып койсок жетиштүү болот экен. Анан эң акыркысы болуп негатив сөздөрдү айтпагандык, билесиздер. Эч кандай мындай негатив сөздөрдү айтканга болбойт экен. Мен жана биринчи темадан, биринчи эфирдеги айта турган сөзүмдү унутуп калыптырмын. Эгоисттик, бул жака кошуп коеюнбу? Эгоисттик ата-энелер жана милдет кылуучу ата-энелер деген эки сөзүм калып кетти, бул жака кошуп кое берейинчи. Эгерде биз балдарга карата мамилебизде эгоисттик мамиле кылып, мисалы үчүн сени төрөп эле койуп атырмын, сени бекер эле багып атамын, же болбосо менин балам тиги башка ушундай болгондо, менин балам моундай болгондо, сендей баланы неге багып атам дегендей, же болбосо ошондо эле мен сени аборт кылып салбапмын, төрөп эле койуп атырмын деген сөздү айтсак, бунун кесепети балдарды суицидке чейин алып барышы мүмкүн экен да. Көбүнчө ушул окумуш психологдордун изилдөөсү боюнча өспүрүм куракта суицид көп катталат го. Өзүн өзү өлтүрүүчү. Ошол өзүн өзү өлтүрүүгө барган балдар көбүнчө ата-энесинен сени неге төрөдүм, сени неге балам болуп калдың, сен неге жаралдың деген сөздөрдү айткандан улам келип чыгат экен. Ушул эгоисттик сөздөрдү айтканга болбойт экен. Ал биринчи эфирдин сөзү болуп калып кетти, унутуп калыптырмын. Экинчиси милдет кылуу. Ошол милдет кылган сөздөрдү айтсак, балдар өзүнүн күнөөлүү сезип калат экен. Ошондой менин бүгүнкүгө даярдаган кыска эки эфирим ушу менен аяктады. Өзүмдүн билгендеримди бөлүшкүм келди. Ошол көңүл бургандыгыңыздар үчүн чоң рахмат. Айтайын деген сөзүм ушул. Ошол эфир боюнча балким сурооңуздар болсо, директке жеке катка кайрылсаңыздар болот. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Өспүрүм балдар менен өтө кылдап мамиле кылып койсок, анткени биз чоң адамдарбыз. Так, эми эфирди жыйынтыктайын.